Туугандар, күз келди жана бензиндер кымбаттаган сайын бензин аз ичкен машиналарды элдер издегендер өтө көбөйөт. Сиздерге бүгүн ушул малолитражкаларды тартып өтөйүн. Базардагы биринчилерден болуп эле ушул Honda Fitтерден баштасак, Кыргызстан номердегилер канча сом турат, башка мамлекеттеги номери тагылган Фиттер канча сом турат, сиздерге баарын чекеден көрсөтүп чыгабыз. Биздин Сак Бол KG каналына эгерде каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын баса кетиңиздер. Кийинки видеолордо сиз издеген унаалар биздин каналдан чыгып калышы мүмкүн. Туугандар, Кыргызстан номерде ак түстө кичине ДТП болгон жерлери бар экен, чыйылган, сыртында иштери бар экен, бирок өтө арзан коюлган. Жылы 2001, 1.3 объем, 330 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Мына жерде көрүнүп эле турат, мына крыло полный жасалыптыр. Ушул жагынан ДТП болгон экен, сыртында краска кылына турган жерлери бар. Мына астыларынан көрсөтүп өтөйүн, анча чириги жок, бирок жасаш керек. Мына бул жерлерине, артында, бул жеринде дагы, багажында дагы иши бар экен. Аркасында полный, сыртында косметика иштери бар экен. Бул акчасына жараша коюлуптур, 330 миң. Салонун бир көрсөтүп өтөйүн. Чехол жок, бирок өзүнүн материалда экен. Бул өтө жакшы сакталган экен. Чехолдо жыртылган жерлери жок экен, а полный таза экен. Кондиционер иштейби? Оны иштетпедим. Иштетпедиңиз, а? Болушу канчага берип бересиз? 300гө берем. 300 миңге? Муну калган. А, болду. Төрт айнек көтөргүчү бар экен. 300 миң, туугандар. Ушул номерге чалып, байланышып, дагы баалашып коюңуздар. Honda Fitти сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Жылы 2006, 1.3 объем. Туугандар, эгерде сиз Кыргызстанда доставка жана такси тармагында иштей турган болсоңуздар, мен сиздерге ишеничтүү өзүбүздүн AirDrive таксопаркты сунуштап кетем. Таксопарктын проценти 2%, таксопаркта жума сайын 80-90 литр бензин жана акчалай сыйлыктар ойнотулуп турат. Таксопаркка улана турган болсоңуздар, сиздерге сразу 200 сом бонус салып беребиз. Таксопарктын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Эгерде көйгөйлөр жаралса, чалып, кеңири байланышып, чечип алсаңыздар болот. Биздин Сак Бол KG каналын канчалык колдосоңуздар, биздин AirDrive таксопаркын дагы колдоп, сиздерди иштешүүгө чакырып кетем. 530 миң деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн сиздерге. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлер байкалбайт. Сырты таза экен. Россиядан келгендер көбүнчөсү мындай кичине кичине грибоктор бар болот. Чирик жерлери көрүнбөйт. Ички абалын сиздерге көрсөтүп өтөйүн. Ичинде монитор бар экен, кондиционер бар. Өтө жакшы сакталган экен, чехолдор жайында. Акчасы 530 миң, туугандар. Honda Fit, Россия номерде. Малолитражкаларга мына Honda Aria унаасы дагы кирет. Өтө аз бензин ичет. Жылы 2003, 1.5 объемдо. Акчасы 500 миң деп жазып коюптур. Телефон номерлери 0771 53 53 03 экен, туугандар. Сырткы абалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай көйгөй жок. Эч кандай жеринде грибок дагы жок, краска кылына турган жерлери дагы жок. Россиядан келсе дагы өтө таза Honda Aria унаасы экен. Ички абалы өтө жакшы. Өтө жакшы сакталган. Өзү кожа окшойт, а, полный. Кожанын үстүнө чехол салып коюптур. Монитор бар, кондиционер иштейт, мультируль, төрт стеклоподъемниги бар экен. Акчасы 500 миң. Honda Aria сүйүүчүлөр, өтө жакшы машина экен. Колдон чыгарбаңыздар. Россия машиналарга караганда мына Арменияда номердеги машиналар өтө таза болот. Баарыңыздар билсеңиздер керек. Сразу эле билинет, эч кандай чирик жерлери жок болот. Жылы 2004, 1.5 объемдо. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок, баары таза, астында чириктери жок. Летний дөңгөлөктөрдө. Ачылат, а ачылбайбы? Ичинен ачылат окшойт. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлер жок, өтө таза экен. Материалда кондиционер иштейт, мультируль. Акчасы 620 000 дейт, туугандар. Армения номердеги Honda Fit издегендер ошол номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. 620 000, баалашып көрүңүздөр. Дагы бир Кыргызстан номерде Honda Fit унаасы, 2003, 1.3 объемдо. Кызыккандар ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сурабадым, азыр сурайбыз. Акчасы канча болду? Сыртында эч кандай көйгөйлөрү жок, краска кылына турган жерлери жок экен, асты таза. Сиздерге салонун көрсөтүп өтөйүн. Кондиционер иштейт деп айтты, ручной иштейт, төрт айнек көтөргүчү бар. Материалда экен. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Акчасы канча? 630 000. Акчасы 630 000 дейт. Казаны таза экен, эч кандай артынан удар болбоптур. 630 000, туугандар. Кыргызстан номерде Honda Fit, өтө таза экен, 2003, 1.3 объем. Дагы бир Армения номерде Honda Fit, 620 000 деп акчасын сразу эле силерге айтып кетейин. 2004, 1.5 объем. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалы өтө жакшы. Бул Фиттин дагы сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Бир гана айыбы ушул Армения номерде, а так өтө таза Фит экен. Ички көрүнүшү өтө жакшы, таза сакталган, туугандар, кирлеген жерлери дагы жок. 620 000 деп жазып коюптур. Ушул номерлерге чалып, баалашып, соодалашып көрүңүздөр. Кыргызстан номерде өтө таза Фит таап алдык бул жерден. 2004, 1.3 объем. Телефон номерлерин биринчи эле көрсөтүп өтөйүн. Сырткы абалы өтө жакшы экен, эч кандай бул дагы чириген жерлери жок. Жайкы дөңгөлөктөрдө. Ички көрүнүшүн сиздерге бир көрсөтүп өтөйүн. Өтө жакшы сакталган экен бул Фит дагы, үстүлөрү дагы кирлеген жерлери жок, сиденьясынан дагы жыртылган жерлери жок экен. Өтө таза Honda Fit, Кыргызстан номердеги ак түстө Fit. Аркасын сиздерге, казанын сурагандарга казанын көрсөтүп өтөйүн. Акчасы бул Фиттин 640 000 дейт, туугандар. Ак түстө издегендер чалып, байланышып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Дагы бир өтө жакшы состояниядагы Honda Fit унаасы, Кыргызстан номерде, жылы 2004, 1.3 объем. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалын көрсөтүп өтөйүн. Сыртында дагы краска кылына турган жерлери жок, өтө таза айдалган. Казанын сурагандарга биринчи эле казанын көрсөтөйүн. Казаны да таза. Сырты өтө таза экен. Кичине мындай жерлеринде краска кылына турган жерлери бар. Акчасы канча дедиңиз? 640 000 дейт, туугандар. Салонун көрсөтүп өтөйүн. 640 000. Серый цветте Honda Fit издегендер үчүн. Honda Fiттер, билесиздер, жылдар эскирээк болот. Эгерде жаңыраак унаа айдайм десеңиздер, ушул Kia Morningтер дагы базарда өтө көбөйдү, жакшы сатылып атат. 2017, 49 800 пробег деп жазып коюптур, бир объемдо. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. 780 000 сом экен. Сырткы абалы, билесиздер, жаңы машиналар өтө. Ички абалын көрсөтүп өтсөм, монитор бар, мультируль бар, круиз контроль бар. Машинада керектүүнүн баардыгы бар экен. Автомат, төрт айнек көтөргүчү бар, кожаный салон. Ички абалы өтө жакшы экен, туугандар. Жаңыраак машина айдайм десеңиздер, ушул машинаны сиздерге сунуштап кетем. Сырткы абалы дагы өтө жакшы экен. Бунун арты кандай болуп калат? Запаска жок экен, а бирок арты өзү 780 000 деп жазыпсыз, а арты таза экен. Эгерде «Сак бол KG» каналынан алдым деп жазсаңыздар, жакшы скидка кылып берет, туугандар. Сырткы абалы өтө жакшы. Жаңыраак машина айдайм десеңиздер, малолитражка, ушул машина сиздерге сунуштап кетем. Жаңы машина все равно жаңы да. Карасаңыздар, өзүнчө дизайнда бир башкача чыккан. Расходу дагы өтө аз машина. Kia Morning, 2017, бир объемдо. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалы өтө жакшы, краска кылына турган жерлери жок. Сыртын көрсөтүп өтөйүн бир сыйра. Абалы өтө жакшы, кожаный салон. Салону өтө таза, мультируль, круиз контроль, керектүү нерсенин баардыгы бар машинада. Ички абалын көрсөтүп өтөйүн. Мультируль, круиз контроль, автомат, кондиционер, кожаный салон. Машинадагы баардык удобстволор полный бар экен ушул машинада. Жаңы машиналардын, билесиздер, эч кандай сиздерге автосервистин кереги жок. Ушул боюнча дагы кыйла жыл айдайсыздар, туугандар. Жаңы машиналар сиздерге сунуштап кетем, өтө жакшы машина. Акчасы канча дедиңиз? 720, 720 000 дейт, туугандар. Фитке кичине акча кошсоңуздар, ушул машинаны аласыздар.